Ассаламу алейкум, кандайсыздар? Инстаграмга мен турмушка чыкканым ар кандай болуп жайылыптыр. Бирөө үчүнчү күйөөгө тийди дептир, бирөө жөн эле турмушка чыкты дептир. Айтор адам акысына кирген бир аз эме да, опасныйраак да. Ошон үчүн жазарда СМИ, урматтуу журналисттер, этият болуп жазсаңар жакшы болот, эртеңки күндө жооп берип каласыздар да. Ошондой эле билип билбей маалыматты менден уруксат сурабай эле, менден тактабай эле маалымат таратканыңыздар дагы өтө туура эмес. Бул адепсиздик. Бул бир. Экинчиден, ошол маалыматтар тарагандан бери бир жагы жакшы жагы көп айымдар, ажырашып жүргөн айымдар, турмушта эмес айымдар аябай көп жазып атышат да. Жазып аткандары эмне деп жазып атышат. Мисалы, сенин турмушка чыкканыңды угуп аябай сүйүндүк, анан дагы бизге дагы да бир мотивация болду депчи. Мисалы, бир эже жазды, 10 жылдан бери жалгызмын, турмуш ажырашып кеткем, 10 жылдан бери жалгызмын дейт. Бирөө жазды, 6 жылдан бери жалгызмын, мен ата энемен уялып турмушка чыга албай жүрөм, бирок мен күйөөгө тийгим келет. Бирөө жазыптыр, 2 жолу ажырашканмын, мен күйөөдөн түңүлгөн болчумун, башка үмүтүмдү үзгөн болчумун, мен эми жаңыдан жашоо баштайм депчи. Басып айта турган нерсе, мисалы, көңүлгө жаккан адам болсо, турмушка негизи чыгыш керек. Жалгыздык бир гана Аллахка, туугандар. Ошон үчүн жалгыз жүрбөңүздөр, айымдар. Биз тириликте эле өтүп кетебиз, бирок биздин эң негизги вазифабыз бул аял болуу, эне болуу. Эже сиңдилер, максатты туура коебуз. Максат болуш керек жашоодо. Максатыбыз бул жалганда эмне? Ким айтат? Мен точно билем, что аялдын максаты бул жашоодо машина алып, үй алып, бутка туруп, акча таап деген нерсе эмес да. Туурабы? Бизде максат ушу баягы материальный эмеге байлап алганбыз да. Эл катары жашаш керек, мен үй алышым керек, мен мынтышым керек деп. Чыныгы баалуулуктар ал жакта эмес. Ошон үчүн бул жашоодогу максатыбызды туура коюп, жана ошол максатка аракет кылсак, аялдар өзүбүздүн үстүбүздөн иштейди, бактыбыздын баары, өзүбүздүн ар бир аракетибиздин баары өзүбүздүн колубузда. Ошон үчүн аялдар